بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله صلوات الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. ثم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Урматтуу момун мусулман бир туугандарым, Хазирети Умар радиаллаху таала анху бул дүйнөдөн коштошкон кезде Зайд ибн Сабит ботодой боздоп ыйлаган кезде, сахабалар Хазирети Умардын өткөнүнө мынча кайгырдың, мынча ыйладың десе, мен Хазирети Умарга эмес, исламдын келечегине ыйладым жатам. Исламдын келечегине ыйладым дегени Хазирети Умар исламга кылган кызматы эле. Жашоодо ушундай болот экен. Хазирети Умар өзүнүн заманында Халид ибн Валид деген аскери башчыны бир газбатка жөнөткөн кезде, мусулман аскерлери өтө кыйналып, Хазирети Умарга кат жазып, бизге мадат, бизге колдоо, кайра бир аскер жөнөтсөң дейт. Хазирети Умар Кака ибн Амр деген бир сахабаны жөнөтөт да, катта ушундай жазып коет: «Эй Умар, сага бир адамды жөнөттүм, бир адам миңге кетет». Халид ибн Валидке жөнөтүлгөн аскерлерге жардам жөнөткөн бир эле Кака ибн Амр деген сахаба бул миңге тең келет. Биздин да устазыбыз Чубак ажы миңге эмес, балким миллионго, 6 миллионго тең келген устаз эди, аалым эди. Ислам динибизде аалымдын өткөнү орду толгос жоготуу. Ооба, бул орду канча кече күндүз болбосун, айлар, күндөр алмашпасын, мына көз ачып жумганча жыл өтүптүр, бирок орду толбойт. Зайд ибн Сабит улуу сахаба каза болгон кезде хибр умма, үммөттүн эң аалымы Абдулла ибн Аббас Зайд ибн Сабитти мүрзөгө коюп жатып ыйлап мындай дейт: «О үммөт, илимдин бул дүйнөдөн кетүүсүнү көрүүнү кааласаңар, илим ушинтип кетет», — дейт, аалымдын каза болуусу менен дейт. Биздин Кыргызстанда 100 жылда чыга турган бир аалымыбыз эле, өзгөчө иманга, исламга кызмат кылды, бирок кылган кызматы дагы кала берет эле. Жөнөкөй гана бир илим менен кызмат кылбастан, ажекебиз адеп ахлакы менен, жөнөкөйлүгү менен өтө чоң кызмат кылып өттү. Жараткан Аллах табарака ва таала устазыбыздын мүрзөсү нурду, жаткан жерини бейиштин бакчалардан бир бакча кылсын. Ушул жерде отурган адам, айылдаштар эле эмес, кыргыз эли баардыгыбыз устазды чын жүрөктөн сүйдүк. Бирок бүгүн устаздын арбагын ыраазы кылабыз дей турган болсок, биз кур сөз менен Чубак ажыны жакшы көрөм эмес, ошо Чубак ажы алып берген илимин, Чубак ажы таштап кеткен желекти алдын алай дагы узатышыбыз керек, ошол кызматты кылышыбыз керек. Эгер бүгүн биз ажекенин таштаган, калтырган мурас илими менен бир жерде туруп калсак, ажеке динге кызмат кылгандай кылбасак, устазыбыз акты ак, караны кара деп айткандай айтпасак, туура эмес да, көзүңдү ачкын, туура эмес кылып атасың деп устаздын жолун жолдоп, көзүн чыгып айтпай турган болсок, залымга «эй, залым» дебей турган болсок, анда биздин устазга болгон ыхласыбыз, сүйүүбүз жалган. Устазды сүйөм деген шагирттер, мекендештер, айылдаштар, устазды сүйө турган болсок, устазды урматтай турган болсок, келгиле, устаздын калтырган илим билимине, айткан сөздөрүнө амал кылалы да, ошол илимге дагы бизди Аллах Таала кызматкер кылсын. Кудай буюрса, мына устаздын өзүнүн окуткан устаздарынын бирөөсү устаз Тарих, ошо баласын Тарих деп коюп, көптөгөн арабтар баары Чубак ажыбызды Абу Тарих, Тарихтын атасы дейт эле. Тарих балабыз да мына атасынын жолун жолдоп, иншалла, Мисирге барып илим жолун баштады. Аллах табарака ва таала Тарихты келечекте. Атасына татыктуу уул болуп, ошондой илимдүү болуп, илимге, иманга кызмат кылуу насип этсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат, Алла, Алла ыраазы болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Адамдарды Алла жаратты, акыл эсти Алла берди. Ушунча илимди, ушунча акыл эсти, диндин кызматын Алла алды. Учуру келди, сапарга тартты. Мен сиздерге бир эки ооз сөз айтайын. Муаз ибн Жабал радияллаху анху пайгамбарыбыздын доорунда фатва берип турган. Муаз ибн Жабал радияллаху анху 36 жашында дүйнө менен коштошкон. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "А'лам бил халал вал харам. А'лам уммати бил халал вал харам Муаз ибн Жабал." Мен үммөтүмдүн адал менен арамды эң кыйын билген Муаз ибн Жабал дейт. Муаз, мен сени жакшы көрөмүн. Өтө жакшы көрөмүн. Мен сага насаат айтамын. Ар бир намаздан кийин Алла Тааладан жардам сураганды таштабагын. Робби а'инни ала зикрик ва шукрик ва хусни ибадатик. О Раббым, мага жардам берген. Өзүңдү эстегенге, өзүңдүн неаматтарыңа шүгүр кылганга, сага чырайлуу ибадат кылганга деп. Ушул насаатты пайгамбарыбыз Муаз ибн Жабалга айткан эле. Бул дагы ваба, мынандай ушу эпидемиядан коргоо, шейит болгон туугандар. Ошол мынабыздагы мынакей канча Алла Таалам өмүр берди, ошол жашоодо кыска нускада Алла Таалам көп иш алды. Өзгөчө мынакей заманауи учурдагы фатвадагы, себеп азыр айтып аткандай, пайгамбарыбыздын доорунда ушу 100 000 дегенден ашык сахабалар болсо, бир 130дун тегерегиндеги фатва берип турган муфтилер болгон. Ошонун менмин деген жетөө болгон. Ошонун жетөөнүн бири Муаз ибн Жабал, Умар радиаллаху анху, Абдулла ибн Умар, Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху, Айша энебиз, аял заты болуп мынакей. Ошо Муаз ибн Жабал аз болсо дагы саз деп өткөндө да Ашкөдө айтып кеткендей, мынакей жашоо бизде чечилбейт. Биздин колубузда эмес качан кетебиз. Бирок кандай кетебиз, биздин колубузда, туугандар. Ошондуктан мына жерде келиңиздер баарыбыз, азыр дамын айткандай дагы, аалым дүйнөдөн өттүбү, сөзсүз динге зыян келет экен. Сөзсүз динге зыян келет. Бир гана бүтөрө турган, бүтөй турган жолу аркадагы үммөт ошол аалымдын айткан насааттарын, көрсөткөн жолдорун, жолдомолорун үммөт бекем кармаганда гана дин толуктанат дейт. Уламалар, аалымдар мындай дейт: "Ал улама ахья валау кану майитин." Аалымдар тирүүлөр болот экен, өлүктөр дүйнөдөн өтүп кетсе дагы алар тирүүлөр. Ал жухала майитун валау кану ахья. Надандар, жахилдер, алар тирүү жүрсө дагы өлүктөр дейт. Аалымдар өтсө дагы тирүүлөр, жахилдер тирүү болсо дагы өлүктөр дейт. Ушуна чейин ниспат берген, туугандар. Ошон үчүн иншалла мынакей үйүндө отурабыз, улуу күндөрдө, зилхиджа айында отурабыз, жума күндө отурабыз. Ушул окулган хатым Курандардын баардыгы сооптору чубатамдан арбагына жетсин. Туугандар, кайгы дагы бизде чеги бар. Күлкүнүн дагы чеги бар. Иншалла пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөдөн өтө электе эле Ухудта өлдү, өлдү деген сөз кабар чыгып кетип, Алла Таала айтты эле: "Мухаммад өлсө же өлтүрүлсө, эмне, силер алга кайтасыңарбы? Силер эмне, силерге дагы ушу өлүм келип, динди таштап коесуңарбы? Андай эмес. Кайраттуулук кылып алдыга. Иннака майитун. Матан хатта анбия, пайгамбарлар дүйнөдөн өттү", – дейт. Биз дагы кезек менен өтөбүз. Биздин канча жыл, канча айыбыз калды, Аллага маалым. Бирок биз аркада ынтымакта, биримдүүлүктө, достукта динибизди бекем кармап, бүткүл дүйнөгө таркатканга жандар, мал жаныбыз менен кайраттуулук менен алда кылайлы. Ал эми иншалла чубалдан мынабыз жана башка адамдардын баары менен бейиште бирге жолугайлы. Аллахым кабыл кылсын. Рахмат. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. 9. Мен киргизип коем. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Урматтуу аталар, урматтуу агалар, устаздар, жоомарт инсандын жоомарттыгы жөнүндө сүйлөбөй, анын жоомарттыгы жөнүндө элге жарыялабай коюунун өзү ичи тардык. Аалим инсандын илими жөнүндө, анын тирүүлүгүндө калтырып кеткен мурасы, изи жөнүндө сүйлөбөй коюунун өзү наадандык. Хазрат Али каза болгондон кийин бир өтө түйшүктүү маселелер болгондо, ушул маселени кантип чечсе болот эле, анткенде туура чечилет эле деп фатва берүүчү мыктыларды издегенде, ошондо бирөө туруп айткан: هذه قضية ولا أبا حسن لها. Бул ушундай өкүм, бул ушундай чечим, бул ишке фатва бериш үчүн Хазрат Али кайрадан тирилиш керек деп. Ушунчалык деңгээлдеги мыкты инсандар өткөн. Бизде дагы азыр орду толугуз жоготуу, нечен деген суроолор жоопсуз калды. Дагы багыбыз бар экен, монтип төрдүн төркү болгон устаздарыбыз бар. Бул устаздардын этегин кармап, ушугун улап, ошолор баскан кыядан басып, алар ашкан белди чогуу ашып, мынантип улантып келатышат. Эми ошол тирүүлөрдүн кадырына жетип алышыбыз керек. Тирүүлөрдүн кадырына жетип алышыбыз керек. Эң негизгиси, Чубак дамлада бир сыпат бар эле: жөнөкөйлүүлүк, өзүн төмөн алуу, текебердикти билбеген. Уйгур элинде жакшы бир макыл кеп бар: «Аяк астыда калдым деп деме вай, булур чин каса көп тепку есе лай». Этекке отуруп калдым, төргө чыкпай калдым деп дат байдат кыла бербе. Батыштагы хан падышалардын оң колуна кармап, улам куюлган ысык чайды чайпап, муздатып ичип жаткан фарфор идиштер Кытайдагы кулдардын таман астында тебеленип, отко салып жасалганын алар билбейт да деп. Канчалык тебеленсе, ошончолук бийикке чыккан фарфор идиштер. Андыктан мүдүрүлдү, тебеленди, бир учурда жемеленди, бирок баарын жеңип, альхамдулилла, эмне укмуш чыкты. Аллах таалам ошол Чубак дамланын атасына сабыр берген, үй бүлөсүнө сабыр берген. Аллах таалам үй бүлөсүнүн учугун узун кылгын, кадыр барктарын мындан да бийик кылгын, зоболосун эгиз кылгын. Кечээ Тойгон ажы жакшы бир сөз айтты: «Эми аалымдар бирге турган учур келди», — деп. Мына ушул топудай болуп отурган ушул жердеги устаздар менмин деген элдин каймагы болгон устаздардын изи ушулар. Ушулардын эле кадырына жетип ала турган болсок, демек, көрөнгөнүбүз бош эмес экен, иншалла. Аллах таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Аллах таалам ошол Чубак дамладан өзүң ыраазы болгон, жаткан жерин бейиш багы кылгын, кабырларын кенен жана нурдуу кылгын, я раббал аламин. Бүгүнкү алыс жакындан келип, рухун сыйлап, аз да болсо ошо Куран окуп, эч кылса бир салымды дуба аркылуу кошуп кетейин деген ар бир устаздардын, ар бир келген коноктордун кадамдарына Аллахым биз эсептеп буталгыс соопторду жазган. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. Аллахым, мына ушул берилген хайыр ихсандын соопторун, окулган хатмы Курандардын соопторун улуу аалымыбыз Чубак ажынын рухтарына жеткизгин, жаткан жайын Куран нуру менен нурданткын. Кол көтөрүп омин деп турган алыстан, алыс жууктан келген бурадарларыбыздын Алла Таала тилектерин бергин. Үй бүлөлөрүнө, калган урпактарына узун өмүр, бакыт таалай бергин. Атасына Алла Таала өзүң сабыр бергин. Зурриятыдан өзүндөй болгон аалымдардын чыгышын кыяматка чейин насип кылгын. Каарыларыбызга Алла Таала узун өмүр бергин. Мына ушул жыйынды уюштурган уюштуруучуларга Алла Таала тилектерин бергин. Мына кол көтөрүп алыстан келгендердин Алла Таала тилектерин берген. Ва саллаллаху ала хайри халқихи Мухаммад ва алихи ва асхабихи ажмаин ат-тайибин ат-тахирин. Алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Бирахматика я. Урматтуу коноктор, бир мүнөт отуруп туруңуздар, тасыларым, кыймылдабаңыздар, бир мүнөт отуруп туруңуздар.